1991 жылдын 31 августу кыргыз калкынын жаңы тарыхындагы жаңы доорундагы өзгөчө күн болгон. Эркиндикке жеткен ошол күн али да эсибизден кете элек деп сыймыктануу менен эскерет. Көз карандысыздык жөнүндөгү декларацияны кабыл алгандардын бири легендарлуу парламенттин депутаты Жамин Акималиев. Ошондо эркиндик алгандыгыбызды мен мисалы унута албайм да, себеби биз катышканбыз ошого. Ошону алганда кийин конституцияны кабыл алганда, гербти, гимнди, тууну кабыл алганда ыйлаганбыз да көз жашыбыздан, сүйүнгөнүбүздөн. Эгемендикти алган жылдан баштап Кыргызстан дүйнөгө таанылды. Бириккен Улуттар уюмуна мүчө болуп 200 мамлекеттин катарына кошулду. Көптөгөн мамлекеттер менен эки тараптуу дипломатиялык алака катыш түзүп, мамиле күтүп аларга теңелди. Азыркы жашообуз оңой олтон келген эмес. Мунун баары эгемендүүлүктүн түшүмү. Эгемендүүлүктүн баасы унутулбашы керек дешет улумуундун өкүлдөрү. Тилектер менен, ушундай максаттар менен, ушундай азап тозоктордон кийин эркиндик алганыбызды бул чоң дөөлөт, ырыскы, байлык. Биздин дагы мамлекетибизде таланттар абдан көп. Мынакей не деген гана манасчыларыбыз, не деген гана ырчыларыбыз, бийчилерибиз дегендей, биздин бий чогорчуларыбыз. Бүгүнкү күнү аябай өнүгүп аткан кез, ушул маданиятка оң көз менен карап, ушуларды жакшылап өстүрүп алсак, анан туура идеология болот. Эгемендүүлүк үчүн советтик доордон бери күрөшүп келген Жусуп Абдрахманов, Сыдыков, Орозбеков сыяктуу мыкты инсандарыбыз бар. Ал адамдар сыяктуу мамлекетти курууну, эгемендүүлүктү издеген адамдарыбызды эч унутпай, эгемендүүлүктү кыргыз элинин кылымдан бери талпынып самап келген тилеги катары баалайлы дейт коомдук ишмер Жангурус Каныметов. Түпкү элдиги кыргыз элинин үрп адаты, маданияты, каада салты ошол элинин мүнөзү ошого алып келди. Демек канчалаган мамлекеттер бүгүн эгемендикти албай жүрөт да. Ошон үчүн Кудайдын буйругу менен биздин мынакей эгемендүүлүккө жетиштик. Мына бүгүн дагы бул чоң кубаныч, мына 28 жыл деген бул тарыхтын көз карашы менен айтканда бул көз ирмем экен да. Көптөгөн азап тозоктордон кийин алган эркиндигибиздин баасын басып өткөн жолубузду, бай тарыхыбызды жаштарыбыз биле жүрсө деген тилектерин коомдук ишмерлер жашырышкан жок. Элибиз эңсеп жеткен эгемендүүлүк бул биздин баа жеткис байлыгыбыз, улуттук дөөлөтүбүз. Андыктан аны барктап, баалап, кадырман калың журтубуз биримдикте, ынтымакта жашаса, Кыргызстаныбыз мындан дагы өнүгөт деген ниетибиз бар. Кыял Шаршеева, Нуркамил Асанов, Ала Тоо 24.